Ассалому алейкум, туугандар, Моз Кабардын угуучулары, көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Сиздер өткөндө киргизген маалымат боюнча комментарий калтырган экенсиздер. Поезд менен каяка барат, кайсы жерден билет алат, кантип алат, канча рубль, ошону дагы айтып кетпейсиңерби деп. Биз азыр сиздерге ошол бир приложенияны көрсөтөлү: кантип алат, каяктан, кантип тууралайт, канча рубль акчасы, ошону бир көрсөтүп кетели. Азыр Тутуну ачабыз. Бул жерден Астраханьды тандайбыз, мисалы, Казакстандын Астрахань шаарына Москвадан. Числолорду коебуз, билеттин баасын ушул жерден көрөбүз. Мына, туугандар, өзүңүздөр көрүп тургандай, билет баасы чыгат, күндөрү чыгат, канча саат жүрүшү чыгат. Толугу менен ушул жерден алсаңыздар болот. Бул приложениянын аты tutu.ru, Туту деп эле чыгат. Учурда меники Android, андроидтерге Google магазинден аласыздар, Google Playден аласыздар. Анан кадимки эле такси боюнча, такси менен чыгамын дегендерге, өзүңүздөр билесиздер, Сүйүнгө кайрылып, ушул номерлерге чалсаңыздар, границага чейин өзү гарантия менен алып барып келет, документтериңизге жардам берет, без посредник өздөрү катташат. Эгерде үйдөн бара албайбыз, үйгө келеби десеңиздер, үйгө да барышат. Чалыңыздар, 24 саат байланышта. Ушул номерлерди көрсөтүп койдук. Аты Сүйүн. Дайыма документке так болуңуздар, өзүңүздөргө сак болуңуздар, аман болуңуздар, туугандар.